Алыс анжактан көрүп аткан биздин мекендештерге сиздер Машина Кейзи каналын көрүп жатасыздар YouTube'дагы 2-чи кечиресиздер 9-чу октябрь күнү 2022 жыл апта күнгө жекшемби Hyundai Porter унааларын көрсөтөбүз Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Бас сакталган унаалар көрсөтөбүз көбүнчөсү. Porter 2 126 CRDI болуш керек 1 миллион сом 2012. Нарашкасы көрүнбөйт жанында. Бутка канча болуп атат экен? Басы. 1 миллион. Муздаткычы барбы? Жокпу? Термо бутка экен да? 2012-5. 126 CRDI. Корея же Россиядан ба? Россиядан ба? Ага. Кыргызстан номер бирок коюлган экен. Жакшы. Канча деп атасыз таксыр? 950 кеми бар. 950 000 кеми бар дейт. Porter 2 126 бу? 126 CRDI 2011 25. Нарашка жок экен, а? Өзү вообще койгон эмес экенсиз. Түйүнөн ушундай борту. Машина Кейзи каналы. Porter 2 канча болуп атат? 1 миллион 100 000 сом. Свежий перегон деп жазып коюптур. Мындай тенттерде Geobim Motors защитный дуга 2016 механика 2.5. 1 миллион 100 000 сом. Бул 133 болуп калат эми. Комплектациясында отуруп берли беймурат. Отургучтарында жана кулактарында жылуутуусу, кондиционер бар. В принципе, пробег канча болуп калган? 124 274 километрди көрсөтүп атат. 1 миллион 100 кеми бар, э? Макул, жакшы. Дөңгөлөктөрүн протекторлору деле жайкуу, жакшы эле көрүнөт. Мындай каркасный выдвижной тенттер экен. В принципе, жакшы эле. Көрүңүздөр. Мотор коробка. Мотор коробкалар жакшы дейм, а? Жакшы дейт. Өтө кымбат да эмес, өтө арзан деле эмес. Мына көрүп атасыңар, 126. Буларды канча 1 миллион деп аткандан кийин бул менин оюмча жакшы эле. Канча деп атасыңар жигит? 800 000 сом. Porter 1. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2003. Машина Кейзи каналы. Так, көрсөтүп болду. 266 000 экен, а? Кожасын жаңылапсыңар, а? Болду. Кайсы? Срочныйлар. Кайсы? Айт. Көрбөй атам? Мына. Моо жерде. Ошондой да. Ушундай арзан айтсаңар мен да тарткым келет да. Porter 1. 1996 450 000 сомго берип берем. Акча өтө зарыл деп атат. Нарашка бар экен. Мотор коробкалары кандай дедим? Жакшыбы? Жакшы. Иштетиш керекпи шылып? Только айда. Же бир майда чыгым кыла турган жерлер бар. Жок экен. 1,5 000 солярка да коюп койдум. 1,5 000 сомго солярка да коюп койдум дейт. Жакшы. 450 000ге 30га бербедим. 430га бербедиң, а? Болуп турам. Жакшы сатып ал. Жакшы эле айтты. Кайсыны? Да, бир Porter 1. 2002 бул. Баасы канча болуп атат? 600 000 сом. Нарашка бар. Болду. Жакшы, эми бизди деле кубандырып турат, биздикин тартып бериң деп эме алгандарды. Мүмкүн болсо эле тартып бергенге аракет жасайбыз дайыма. Себеп ушул көпчүлүгү биздин канал аркылуу дагы сатып алып биздин маалымат бергенибиз кыйлап пайдасын берип атат сатармандарга дагы, алармандарга дагы.
Эми баасы такталган көрсөтөйлү, муну сурап көрөйлүчү. Портер 1. Обалы жакшы эле көрүнөт. 2001. Баасын канча деп атасыз? 700 000 сом. Нарашка, кабинанын үстүндө багажник бар. 6 дөңгөлөгүн тең протекторлору жакшы абалда. 387 000 экен, э? Чуркаганы. Ушундай Портер 1. Портер 1'de azraq deysiñer, emi men bilbeymin, aldıma çıkkanın tandabay ile tarta berebiz biz. Daha bir Portter 1 Rusya'dan alıp gelingen, birok Kırgızstan nomeri koyulgan, koş döngölöktü emes. Tentte ayrı mınanday dinamiçniy ветровиктер бар, кабинанын үстүндөгү 470 000 сом. Ушундай. Ол 126'ını сурап көрөйлүчү. Нарашка жок экен, а? Же барбы? Жок экен. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2010. Баасы канча болду? 1 миллион сом. Дуга дагы бар. Защитный дуга. Так. О, жигиттеркин сурап көрөйүнчү. Канча деп атасыңар? 690 000. Кеми бар дейт, нарашка бар. 1999 жылы чыгарылган. Мында портта. Портер канча деп атасыз? 650 000. 2000 жылы чыгарылган. Кабинанын үстүндө багажник, нарашка бар. Эми жакы төрөлү портерлер көп. Негизи мол жакта үзбөй турайын, баалашып атышат экен. Могу портерди баалашып атасыңарбы? Жакшы. Канчага аларман? Сатарман биринчи. 900 000 деп атасыз. Аларман канчаны көтөрдү? 800'ге көтөрдү. Болду. Баалашып бериңиздер мынакей. Жакшы, багылып койдук эми. Жакшы. Ортодо 100 000. Нарашка. 900 000 сом дейт ушуну. Не, свеж жап келген бе же? Жүргөл да биякта. 2004. 800 000'ге көтөрдүм да өзүңүздөр. Күбө болдуңуздар. Портер 1. Будка муздаткычы бар, кош дөңгөлөктүү. 2000 жылы чыгарылган. 600 000 сом. Муну сурап көрөлүчү. Канча деп атасы бар? 530 000. 2008. Бул да кош дөңгөлөктүү эмес, бортовой. Кыргызстан номери коюлган. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Спальнеги жок. Канча деп атасыңар 126'ын? 850 000 сом. Нарашка жокпу же барбы? О, борту барбы дагы кошумча. Мен бул жаш бала экен, билбейт окшойт. 2001. Салам алейкум, кандайсыздар? Машина кейзи. Өзүңүздөр жакшыбы? Машиналарыңыз кайсы? Барбы? Машиналарды саттым эми. Саттыңызбы? Калды да эми. Ушул сизге караштуу. Болду. Жарыялап кое берейин анда. Портер 2 126 CRDI GK Motor Club мындай защитный дугасы бар. Бул жагы өзгөчө, а? Дайыма башкача кыласа, мындай көрүп атасыңар, кабинанын үстүндө багажнигин спортивный кылып койдуктар багажникте. Мына борттун иши сиздерге көрүнүп атса керек. Көбүнчөсү бул экибиз аябай таза жакшы абалдагы портерлерди сатат. Бирок сатып бердиңизби? Мынакей саат 11'ге жакын эле уже сатып бериптир.
Мынаки GVC мындай монитору бар. Жакшы. Буну канчада отасың? 950. 950 000 жылы? 2008 наркысы 2010. 2008 наркысы 2010. Мынасы да сизге караштуу ошондо? Аха, болду. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? 2010 экен. Бул да 126 CRDI, багажник бар. Мына эсин байланыш номери. Эки портер тең азыр көрсөткөнүм. Ушуга чалып көрүп аласыздар. Эми только мине турган кылып эле сатат. Бул акебиз заправканы солярка куюп алды эле. Анан барып иштете берет тең, э? Болуп тур, жакшы сатып алыңыз. Мейли. Уланта берели. Так. Ассаламу алейкум, таксир сиздерден бе бу? Сизден эмес бе? Басы жазылган эмес экен. Бияктан сурайлыч. Ассаламу алейкум, канча деп атасыздар? 800 000. Свежий же биякта жүргөн бе? Жүргөн, а? 2003. Нарашка багажник бар. Алты дөңгөлөк өнтөң протекторлары жакшы абалда. Жайкы экен. Моо портерди сурай эми. Бул да свежий перегон 133 CRDI. Мондай калын дөңгөлөктөр ушунда коюлган жиштерде. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 1 миллион 300 000 кеми бар дейт. Евро 6. Коробка 6 ступка, механика, эми комплектация бир аз жөнөкөйрөк экен, э? Ошентсе дагы мынаки күзгүлөрүндө повторитель поворота жана жылытуусу бар, кондиционер бар, антизанос, USB AUX. Дайыма ушуну кайталап кое берем. Эмне десеңер, ушуну көрсөтүп койдум. Мультимедиасына ошондо радиомдору. Жакшы. 1 миллион 100 дедиңиздерби? 300 000. Ага. 1 миллион 300 000 сом. Так, эми. Эми бул жактар көтөрүл, дубль кабинаны байкабай атам. Болсо тартабыз, эсибизде бар. Канчада отасыз портерде? Майли. Канчада отасыңар? 900 000. Биякта эле жүргөнбү же свежийби? Ушу жакта эле жүргөн дейт. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003. Эми абалы жакшы, басы ушунда болгон айтылгандан кийин абалы да жакшы болуш керек. Дагы моону сурайлы. 133 CRDI 2017. Бул да свежий окшойт ошондо. Басы канча болду таксир? 1 миллион? 1 миллион 200 000 бе? 100 000. GK Motor Club. Мындай жакшынакай экен. Накладкалар коюлуп тур күзгүлөрүндө. Хром. Под хром болупчу. Нарашка коюлган, багажник бар. Свежий да бул эми, э? Уже нарашка коюп койса. Коробка 6 ступка механика, антизанос бар. Пробег канча болуп калган? 250 000 экен, а? Накта 250 000 экен мына. Көрүп коюңуздар. Болуп тур. 1 миллион 100 000 деп атат. Так. Мына тизилип эле турушат өзүчү, тизилип турушат. Көрдүңүздөр. Дубль кабинаны издеп аттым эле өзүчө. Көрүнбөй атат. Эмнегедир. Бир аз азыраак чыгып тур бул базарда. Моону сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум, канча деп атасыз? 900 кам бар. Биякта эле жүргөм же свежийби? Жок, 18 келген. 2018 келген. Бирок көрүнүшү аябай жакшы. 900 000 кеми бар, 2004. Орус
Türkçe aytmak için sel ipa yakıl degen sıyaktı da görünöt. Torpedalarda jakşı, jaraka jerleri jok. Oturuşları jangıdan kojası tigilgen. 259 000 km çurkagan. Ушун менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар, портер көргөндөр. Видеобузду жоорулап туруңуздар. Комментарийда жазып, YouTube ушундай видеолорду дайым алдыңкы саптарга коюп турат. Бүгүнкү тартылган башка видеолорду да көрүүнү унутпаңыздар.